Так, достор, мынакей, жаңы эле магазинге барып, баланы кармап алдык. Ойлодум эле, бир шоколадтан келтирип атат го деп. Көрсө, окуучу балам жөн эле отура бербесин, мен менен чогуу барып келсин деп, продукт алганы барышкан экен. Полезный продукты. Огурцы, тооктун этин алганы барыштык. Өзүм да кошо алып бердим, көрдүңүздөр. Мынакей, баягы весогонканын ичинен көп ийгиликтерибиз көрүнбөйт да. Мына, артынан караса, алысыраактан тартсаң, алысыраактан кандай состояние болуп калганын көрсөңүздөр болот. Көрдүңүздөрбү? Чык баягы томолок бала жок. Сонун абалга келип калды. Бул талыкпаган мээнеттин. Бардыңыздар эле, сени утуп койду окшойт дейт. Мен утулган жаман көрөм, достор. Мен утушум керек. Мен утулган жаман көрөм. Жеңем бул баланы. Качан сухой болот, мощный абал болот. Ошондо гана анан токтойбуз да. Кандай болуп атат, Машук, анан? Жакшыбы? Үстүңдө териңди чечтиң анан. Кожаный кара терисин чечти да бала. Жеңил болуп калабы экен? Азыр болсо 30 мүнөт тынбай чуркайсың, макулбу? Бир темпте, ушул эле темп болот, сага жетет. Ийгиликти каалайм.